Москва Самара жол кырсыгы катталды, туугандар. Кыргыз элим, баардыгыңыздарга сабыр тилейм. Спринтер үлгүсүндөгү машина Москва Самара жолунда 808-километринде, бүгүнкү число 21.08.2022 жыл. Спринтер үлгүсүндөгү машина. Кто участники принимает, еще раз говорю. 17 кыргыз жаранын границага алып чыгып жатып, жол кырсыгы катталган. Дагы бир жолу айтам, 808-километринде Пенза Сызран аралыгынын орто ченинде ориентир. Ошондуктан баардыгыңыздарга, туугандар, сабыр тилеп кетебиз. Менин эки таанышым бар эле, азыр тирүү.